Ассалому алейкум, урматтуу «Кадам Москва» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? «Кадам Москва» дүкөнү сиздерге эң сонун белектерди тартуулоо алдында турат. Бул жерге жазгы кийимдер өтө сонун акцияда башталып турат. Оюндун шарттарын жана кийимдерди толук Диана карындашыбыз бермекчи. Сиздер үчүн сонун белектер. Ассалому алейкум баарыңыздарга, урматтуу «Кадам Москва» кийим дүкөнүнүн YouTube каналынын катталуучулары! Биз сиздер менен кайрадан биргебиз. Көрүп турганыңыздардай, мындай болгон сонун футболкаларды биз сиздер үчүн ойнотуп жатабыз. Буларды, ушундай сонун футболкалардан бешөө, ошондой эле үч бут кийим. Буларды алыш үчүн кандай шарттарды аткарыш керек? Мына ушул видеону досторуңуз менен, ошондой эле көбүрөөк группалар менен бөлүшкөн жана ошондой эле комментарийлерге жакшы комментарийлерди калтырган адамдар биздин ушул жакта ссылка аркылуу, мурункусунда телефон номер болчу, мунусунда WhatsAppка эмес, Инстаграм баракчабыздагы дайрекке жиберген адамдарды сиздер менен чогуу 3 күндөн кийин прямой эфирде жеңүүчүлөрдү аныктайбыз. Ошондой эле мурунку видеодо Рамазан айында бериле турган кийимдерди дагы, бериле турган белектерди дагы биз сиздерге кандай кылып, кайсыл жактан далилдегенибизде мүмкүнчүлүк болбой калды. Ошол адамдарды дагы сиздер менен чогуу Инстаграмда белектерин тапшыра турган болобуз. Андыктан ар дайым биз менен бирге болуңуздар. Баарыңыздарга ийгилик! Мына ушул кийимдерди, мына ушул подаркаларды жеңүүчү адамдарды биз күтөбүз. Көрүп турганыңыздардай, азыркы сезонго ылайыктуу оверсайз фасондогу молодежный сонун футболкалар. Андыктан баарыңыздарга ийгилик! Жана ошондой эле сиздер үчүн сонун жаңылык: «Кадам Москва» кийим дүкөнү мырзалар үчүн бизде сонун мүмкүнчүлүк. Азыркы сезонго ылайыктуу, жаз мезгилине ылайыктуу, көпчүлүгү сураган жука полуклассический курткалар сиздер үчүн мунусунда акция болмокчу. Көрүп турганыңыздардай, мокрый кожадан Прада, Лоро Пиана, Поло, ошондой эле түрдүү фирмасынын курткалары. Көрүп турганыңыздардай, шырылган, пахтасы жылбайт. Көрүп турганыңыздардай, бир нече, кандай десем, качествосу өтө сонун да булардынчы. Көрүп турганыңыздардай, бул жакта мондой болгон капюшонкалар менен дагы бар. Азыркы өзүңүздөр билип жатасыздар Москванын погодасын: күндүзү түшкө чейин күн ысык болсо, түштөн кийин жаан жаайт. Мына ушул погодаларга өтө ыңгайлуу кийимдер, курткалар. Футболканы сыртынан деле кие бересиздер, капюшонкаларын кааласаңыздар алып коюп, полуклассический катары кийсеңиздер дагы болот. Прада фирмалары, Поло фирмалары, бир эле бул курткалар эмес, өйдөдө турган курткалардын бүт баары мына ушулар шырылган. Өзүңүздөр көрсөңүздөр керек, Элкадан 4XL чейин болот размерлери. Азыркы учурда эки дүкөнүбүздө тең наличие бар. Көрүп турганыңыздардай, Поло фирмалардын мондой болгон жакалары менен, ошондой эле капюшонкалары менен, жакасы болсо стойка болгон бир нече түрлөрү бар, 10дон ашуун түрлөрү бар. Андан сырткары Лининг фирмасынын молодежный мондой болгон сонун курткалары. Булар дагы обманка курткалар, капюшонкасы менен болот, ичинде толстовка кийип алгандай. Томми фирмасынын курткалары, көрүп турганыңыздардай, темно синий, ошондой эле черный болгон эки расцветкада болот. Лининг фирмасынын курткалары, мен силерге ушуну алып көргөзөйүн. Бул жакта турат, фабричный, ичин көрсөңүздөр болот. Жеңил, жумшак, сонун, спортивный дагы, полуклассикага дагы кете берет булар. Негизги баалары 4900 рубльдан болчу. Бул жакта пололор 3950, 3500 рубльдан сатылган, 2900 рубльдан сатылган. Мына ушул курткалардын бүт баары сиздер үчүн болгону 1990 рубльдан болот. Көрүп турганыңыздардай, бир нече түрлөрү бар, жеңил, качествосу өтө сонун. Өзүңүздөр келип, кийип көрүп, тандап алсаңыздар болот расцветкалары менен. Размерлери, дагы бир жолу айтам, элкадан 4XLга чейин, башкача айтканда, 46, 48-размерден 54, 56-размерге чейин барат. Мына ушул видео чыккандан кийин 1-2 күндө уже баардыгы калбай калышы же болбосо размерлери түгөнүп калышы толук түрдө ыктымал. Андыктан эртерээк келип жетишип калыңыздар. Кимде ким кечирээк көрө турган болсо, калбай калышы мүмкүн же размери дагы чыкпай калышы мүмкүн. Азыркы учурда метро Бауманская, ошондой эле метро Кузьминки, эки дүкөнүбүздө тең наличие бар. Андан сырткары биз мурунку видеодо көрсөткөн скидочный бут кийимдерден дагы бар, ошол эле баада. Көрүп турганыңыздардай, мондой болгон молодежный фасондо, көрсөңүздөр болот. Ичиндегисин алып таштасаңыздар дагы болот мунучу. Азыркы жазгы, жайкы сезонго ылайыктуу. Булардын негизги баалары 3500 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен 990 рубльдан болот. Черный, белый, бежевый, үч расцветкасы бар. 40-размерден 44-размерге чейин азыркы учурда баардык размерлери бар. Мына ушулар. А бул жакта болсо 1490 рубльдан болуп жатат, 5500гө чейинки сатылган бут кийимдер. Андан сырткары жаңы келген бут кийимдер, булардын 44-размерине сиздер келе турган болсоңуздар, өтө сонун скидка болот. Ошондой эле эгерде мына ушуларды көргөн адамдар, бизде мурунку видеолордо сурагандар көп болгон: «Бул жакта сенин артыңда көп бут кийимдер турат го, бул жакта жок». Бул жер метро Кузьминкидеги филиалыбыз. Ал эми Метро Бауманскадагы филиалыбызда булардан көбүрөөк ассортимент бар бут кийимдерге. Эгерде сиздер бут кийимдерди алабыз десеңиздер, көбүрөөк выбор алабыз десеңиздер, Метро Бауманскадагы филиалыбыздан көрсөңүздөр болот. Ал жакта обувь бизде ушул жерде ушунча болсо, ал жакта ушундан 2-3 эсе көбүрөөк, ушундай эле чоңураак. Бизде болсо көрсөтүлгөн мына ушул кийимдер акция болуп жаткан. Андан сырткары дагы жаңы түрлөрү келген, көпчүлүгү сураган этно рубашкалардын түрлөрү. Бизге жума сайын, буюрса, жаңыдан товарлар келип турат. Мына ушул жума сайын келген товарлар бизде жума сайын түгөнөт. Андыктан эртерээк аракет кылсаңыз, аракетке берекет. Эртерээк келсеңиз, өзүңүздүн размериңизди сөзсүз түрдө тапсаңыз болот. Метро Кузьминки, Метро Бауманскадагы точкаларыбызда бүт баардык көрсөтүп жаткан кийимдердин бүт баардыгы бар, эки жакта тең бар. Эгерде бир жакта размер болбосо, экинчи жакта расцветкалар дагы, размерлери дагы болушу мүмкүн. Эгерде келип не то айтты, андай мындай деген нерсе болбойт. Мен көрсөтүп жаткан кийимдер ошол баада, мен айтып жаткан баалар ошол баада, мен айтып жаткан, мен көрсөтүп жаткан кийимдер мына ушул акция боюнча берилет, эгерде эртерээк аракет кылсаңыздар. Худилердин түрлөрү келген жаңыдан, двойкалар келген жаңыдан. Ошондой эле мындай болгон двойкалар 2,5дан болуп атат, 4400 рубльдан сатылган. Мына ушул мен көрсөтүп жаткан Зара фирмасы, Армани, Каппа фирмаларынын двойкалары. Ичи болсо жылуу, азыр өзүң кийип жүрө берсеңиздер болот. Мына ушул двойкаларды 4400 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда 2490 рубльдан болуп жатат. Бир эле Кузьминкиде эмес, ошондой эле Метро Бауманскадагы точкабызда башка түрлөрү дагы бар. Мына ушул көрсөтүлгөн худилер, көрүп турганыңыздардай, жаңы келген кийимдер. Ошондой эле спортивный шымдар мындай болгон. Буюрса, дагы жаңыдан товарлар келет бизге. Инстаграм баракчабызды көрүп турсаңыздар, бизде сөзсүз түрдө жаңы товар келген күнү сөзсүз түрдө бизде «Новое поступление» деп, кандай кийимдер, кандай баада, кайсыл расцветкалар келгендерин бүт баардыгын сиздерге көргөзөбүз. Ютуб каналына көп деле чыга бербеши мүмкүн, андыктан баарыңыздарды биздин Инстаграм баракчаларыбыздан күтөбүз. Эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин Метро Кузьминки, улица Волгоградская, проспект 111 жана ошондой эле Метро Бауманская, улица Спартаковская, 19, строение 3дөгү дүкөндөрүбүздө ар бириңиздерди күтөбүз. Азыркы сезонго ылайыктуу дагы да болсо водолазкалар, көрүп турганыңыздардай, безрукавкалар менен кие турган турецкий, көрүп турганыңыздардай, мындай болгон жука водолазкалар бар. Булардын негизги баалары 2100, 1900 рубльдан сатылган. Азыркы учурда скидка менен сиздер үчүн болгону 790 рубльдан болот. Этно рубашкалар, этно футболкалар, барсеткалар деги эле баш кийимден баштап бут кийим, носкиге чейин биздин Кадам Москва кийим дүкөнүбүздөн келип, мырзалар, сөзсүз түрдө өзүңүздөргө жаккан кийимдерди алып кетсеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик! Анда эмесе биз сиздерди биздин Инстаграм баракчаларыбыздан күтөбүз. Конкурска сөзсүз түрдө катышыңыздар. 3 күндөн кийин сиздер менен чогуу прямой эфирде баардык жеңүүчүлөрдү аныктап, сиздерге далилдеп беребиз. Кузьминкиде жайгашкан филиалыбызга келиш үчүн бул жакта көрүп турганыңыздардай, Метро Кузьминки уже выход көрүнүп турат. Бул жакта түз эле келесиздер. Жетинчи выходдон чыккандан кийин түз келгенде бул жакта оң жакта 1001 тур, Вайлдберриз, ошондой эле чайкана бар. Чайкананын жанындагы, көрүп турганыңыздардай, мына ушул эшиктен подвалга түшөсүздөр. Кадам Москва кийим дүкөнү сиздерди күтүп алат.